azraq qılıb faydanı körüb tap, uşuntib taksavayt etsenizdir bolot. Çangandır şi sotuyunu minip mazaqlığınızda tuğun. Elektromobil, biznes klas qo? Biznes klas. Bistir zaryadka men 1 saatta tolot. 1 litr benzinsiz 400 kilometrge çete mi? Çete. Aydanızdar, faydanı tavınızdar, cırganızdar tuğandar. Aç benzin kuyayın deysin, iştirse çok. Öte sonun turbay bula ye. Pay pay elektromobil eken de. Maha yavaş yaktı o bula. Maşallah. Öte sonun eken de. Kana. Ya assalamu aleyküm urmatu test kavardın körüçüleri. Urmatu aydoçular, urmatu taksistler, köngül burunuzlar. Sizler test kavardı körüp jatasızlar. Sizler için öte sonun canlılık. Yemi Bişkek şağrında sizler elektromobillerde icarağa alıp çıkımda azra kılıp paydanı körük tap uşun tip taksavayt etsenizdir bolot. Alga taksi degen taksopark açılıp buna Çangan degen elektromobillerde sizlerge alıp gelip tizip koydu tuğandar. Gelip çekeden alıp tünükünü taksavayt etsenizdir bolot. Kanday gana sonu mümkünçülük ha? Bişkek şağrı uşu profsayızlı çoğun trasasına kelesizdir. Uşu cerde alga taksinin salonu caygaşkan. Uşu cerde kelgen de buna koroğa girgen de sırtkarı da turat, içkeri de turat, büt. Zaryat kıla turgan cayda varken azralar da körsötöz. Hazır uşu alga taksinin ökülü. Bulacak da Bek Sultan İni Üstrat. Koşumça malumat versin. Hazır eki ölep sizlerge bayan da perevse. Assalamu aleyküm. Daha bir cöle. Ben sağlık çakşı. Çakşı, şükür, özünüzü. Azamasınlar. Şu elektromobildi işare kalıp, yemi, taksavet et başlayıp durmayı var. O. Elektromobil... Hı. Bana da desem, birinciden bizim Kırgızstan'da ekolojik çistiği olup. Ha. Havanı taza alıp duruyoruz. Oşu ben... maksatta alıp alıp gelingen maşınalar. Bu ekologiyanın talavı degende. Talavı. Tura. Elektromobil de mi? Cakşı bile sizler de tokadar. Bu elektrik tokumuyla cürgün maşına. Zaryat kılasız, zaryat tolsa boldu. Belgelengen bir kilometre geçeyin. Zaryat azayganga geçeyin, kızılı canganga geçeyin, cürü öre. Tura. Evet. Kayra zaryat kılı olasız, kayra cürü öresiz. Başka zaktan misalı, oşalle Honda Fit derdi, oşalle başka cengil maşinalardı, icara galatırgan bolsanız, siz gününe çok degen de kança? Orta hesapmenin 1000 somluk benzin kuyasız. Tura. Demin. Demek 1000 som sizin çöntöğünüzü ziyan degen söz. Siz 1000 som körük payda tapsanız bolot ele de. Ağa salıştırmalı. Bu elektromobilde alatırgan bolsanız. Cakşına kay eken körtürasızlar. Büt komfort eken. Çıgımı azraq bolot. Antkeni elektromobilde benzin cevese. Tura. Tura. Uşul maşına turalı ait bereli anan içkeri kirip büt maşinalarda zaryat kıla turgan çaylarda körsöt bereli. Bu lazı Bek Sultan Mırza. Kıtaydı maşınası gene? Kıtaydı maşınası. Atı ne? Çangan H600 degen modelde. Çangan? Çangan H600. Çangan H600. Çangan H600'yı durmay ula onda. Çangan H600. Ya sizler Mersin H600'yı minip, anan canağı hazır Toyota H600'lar çıkmadı. Oşalar da minip cürüyorup sizler de. Bu Çangan'dan da H600'yı çıkıp kalan durmay. Yemin mi lan? Çangan'dan H600'yı minip mazaklığınızlar tuğandar. Tüsü bardı kapak gene. Bardı kapak bir değil. Bu ne mi? Abiyomun sırayı almayız da tura. Bu elektromobil de. Abiyom degen çok bu. Bu prosta attın küçü oğlu hesaplarını. Attın küçü oğlu hesaplarını. Ha cılı kança bulardı? 2021. Bardı kıvı? Bardı kıvı bir değil. Bir değil maşına? Bir değil maşına. Cıllar da bir değil. Komfortlu balını bir değil. Ha nomer bu uşunca maşına var. Alga taksi kampanyasına katılgan da? Alga taksi katılgan. Служебный номер экен ата. Служебный номер бардыгы законный. Бардыгында путевой лист менен жүрөт алган водительдер. Путевой лист менен келишимдин негизинде алып чыгып кетет болду. Алып чыгып кетет. Жүрө берет. Жүрө берет. А только шаар ичиндеби же мисалы о көл жакка, Талас жакка ары бери айдап турса да болобу? Мисалы күнүмдүк кишилерге ижаракы төлөп турабыз да баары бир. Эми азыр данный убакта bizde hazır bulacağı karavalta menen, bulacağı tokmok bol atat. Ögrençene çüy menen Bişkek gele. Andan aşpasın he? Andan aşpaydı, hazır kumament. Hem hazır kumament. Cayında göldün sezonu gelgene eme olacağını karıştırıp atalım. Karıştırıp atasın har. GPS'ler koyuyorsa gene ya? GPS'ler bardığında var. Bardığında var. Çakşı maşını kene. Buna karanızlar. Bu özü 5 orundu mu, 7 orundu. Arkada daha 2 orundu varken. Gelinizler bir salonda görüp koyunuzlar öyle. Buna elektromobil.
Электромобил. Көрүп турасыздар. Спидометр ылдамдыгы канча километрге чейин чыгат бул эми? 140. 140'a çeyin çıkart. 140'a çeyin. 140'a çeyin çıkart. Salon, buna kara, Bulgarı'dan iken. Bu dağda olsa, gelip körüp koysanızlar bulat. Bu sensör ney mi? Ha, sensör ney. Ha, sensör ney iken ha? Ha. Bu dağda bir sensör menüları işlep durat iken ha? Ha. Peçka var, peçka işleyin. Peçkası hazır, bularda avtonomka degen nerse var. Bardığızla birisi gerek. Ha, автономка бу? Автономка, бул жерде өзүнүн нэмеси бар, экраны, өзүнүн пульту бар. Ушуну менен башкарат. Ушу менен башкарып печка иштейт. Печка иштейт. А жайында кондиционер болобу? Кондиционер обязательно болот. Бар. Бардыгында кылазы данный момент бар. Коробка автомат. Мына. Карасаңдар, коробка автомат туугандар. Мына. Дыга койгондо экрандан ды деп жанат экен биякта. Мына. Ды деп жанды. Анан нейтральный, анан R задныйга салганда бияктан көрсөтөт экен. Көрдүңүздөрбү мына экранда? Аркасы задный камерасы көрсөтөт экен. Түт-түт-түт-түт деген звукту берип турат экен, а жакшы. Ручной. Так, USB түшөт экен, прикрутилдери бар экен, э? Ага. Жакшы. Ичи кенен экен да, жакшы. Арткы салонунда көрүп коёлу мына. Мына. Э, аркасы мына эки орун экен а мына жер. Капитанский сиденье болот аркасында. Люкс го бу жер. А? Бизнес класс го? Бизнес класстай. Мына бизнес класс экен э. Мына мен мисалы такси заказ кылган кардармын да. Бизнес класс. Нарагына бир киши отурду, бул дагына бир киши отурду. Бирок экөөнүн тең мына мындай подлокотниктер бар экен. Жакшы. Артыдагы кожа. Анан биякта да эки сиденьеси бар экен. Көрүп коюңуздар муну. Бул эки сиденье жатабы жатпайбы? Жатат. Жатабы? Бардыгы складной болуп жатат аркасы. Аркасын ачыңчы. Бул эмне? Мисалы, сумка-пумка жүктөгөндө. Эм аркасына зарылчылык гана болбосо, а наркы сиденияны арака жылдырыш керек. Жылдырып туруп жатып. Жалпагынан жатат да ошондо. Жалпагынан жатат. Жакшы экен. Сонун. Мына жалпысынан көрүнүшү ушул. Муну эми кандай жол менен, кандай тартипте бересиңер? Шарты кандай? Шарты 3 айдан жогору мөөнөтү. 2 ай калам дегенге белбейсиңерби? Эми андай да болуп турат кээ бирде, эми ситуациясына карап мындай. Минимум 3 ай коюп атасыз. Минимум 3 ай коюп атасыз договор менен. Юридический. Айдоочудан 2 жылдан жогору стаж. А, 2 жылдан көп стажы болуш керек. Айдоочулук стажы, туурабы? Күнүнө канча төлөйт? Күнүнө 2000 сомдон болот. Ижара акысы. Ижара акысы 2000 сомдон. Кубаттоочу заряды бекер келип зарядтап кете берет. А, бул жерде заряд? Бул жерде. Аренанын ичинде, ижаранын ичинде болот заряд. Төлөп кете берет. Зарядтап кете берет дегиз. Жакшы экен, күнүнө 2000 сом төлөйсүз. Айдоочулук күбөлүгүңүз болуш керек. 2 жылдык айдоочулук тажрыйбаңыз болуш керек. Андан сырткары паспорт менен келиш керекпи? Паспорт правасы менен бир кепил адам алып алыш керек. А, кепил адам да болуш керек. Кепил адам паспорту менен дагы. Жакшы. Кепил адам керек экен анда, э? Керек. Может аялы, может аялы, бир туугандары, может күйөөсү, может бир тууганы, может досу, туурабы? Ооба. Жакшы. А бул дарек ушу профсоюздун чогуу трассасы кайсы дарек мисалы? Профсоюздун 47 А болуп калат. Профсоюздун 47 А, муну эки кистен дагы Google картадан дагы же Яндекс картадан дагы издеп таап ушул жерге келсеңиздер болот. Фучиктен бери бурулуп профсоюздун үйү менен батышты көздөй келе жатканда оң тарапта болуп калат экен. Оң тарапта болуп калат. Тэ дарбаза бар экен. Келип сигналды бассаңыздар, охрана ачат экен, анан ичкериге кирип зарядты толтуруп чыгып кете берет экенсиздер. Эми ушул машиналар бардыгы сиздерди күтүп жатат. Ижарага алган учурда, ижарага силер бергенде, муну айдап жүрөт да эми может бул эми темир да баары бир техника да бир жери бузулуп калат. Может электрондуу системасында бир мүчүлүштүк болуп калышы мүмкүн, бир жери иштебей калышы мүмкүн, бузулуп калышы мүмкүн, дөңгөлөгү жарылып калышы мүмкүн. Ушундай учурларда эмнеси кимдин мойнунда? Силер эмнесин аткарасыздар? Айдоочу эмнесин аткарыш керек? Мындай айтканда айдоочудан ходовкасынан эле папалан болот. Калган немеси проблемалар бузулуп калса өзүбүз кылып беребиз аны. Мисалы электрондук системасында электричество наркы берки дегенде. Ал өзү кылып беребиз.
Кокус кудай сактасын эми баягы жолдо кимдир бирөөнү кишине тийип алды, сүзүп алды дегендей. Ушундай кузовка бир залал келип калса, кузовка залал келип калса, аны ким өздөрү көтөрөбү? Көтөрөт да. Машиналардын баардыгында страховка бар. Уже даярдалган страховой компания менен чечет. Ха, келишим түзүлгөн. Келишим түзүлгөн. Страховка болгон деген, жакшы экен анда. Сонун туугандар, ушул шарттарды дагы билип алганыбыз жакшы да. Мына жакшынакай, татынакай машина экен. Азыр ушул алга таксинин машиналары уже шаарга чыктыбы? Чыкты. 15 машина жүрөт. Шаарда. Келгенине бир 10 күн болуп калды, 15 машина чыкты. Эми акырындап даярдап чыгарып атабыз ушу. Канча машина? Азыр жалпы канча машина келди? Даяр. Даяр азыр 65 машина. 65 машина дагы бар. Ооба. А, зор экен анда. Жүрүңүздөр эми ичкериге кирели, мына сыртта турат, нарактан авесте, бул жакта турат. А бул ичкериге киргенде туугандар, ушул чанга машиналары бул жерде бүт баары тизилип турат. Көрүп турасыздар. Чангандан башка дагы модель бар экен а бу жакта. А. Охо. Мынакей. Мына чангандарды көрдүңүздөрбү? Чангандарды. А, мынал жерде заряд кыла турбайбы, э? А, бул жерде заряд кылышат. Заправка. Заправка. Аз эмне мына таксисттикиби же өзүңөрдүкү? Оо, айдоочунуку уже алынган, айдап жүрөт. Ал келди, сайып койду. Келди, сайып койду. Өзү атайын айдоочуларга күтүү залы бар. Ошо күтүү залында отуруп турат. Заряд болду, айдап кетип кайра. Канча убакытта толот заряд? Бир саатта. Бир саатта. Эмне? Быстрый заряд. Быстрый заряд, э? Быстрый заряд дейт. Быстрый зарядка менен бир саатта толот. 400 километрге жетет. 400 километрге жетеби? Жетет. 400 километр. 400 километр. А негизи орто эсеп менен алганда шаарда мисалы таксисттер күнүнө канча километр жүрүшү мүмкүн? Ошо Honda Fit айдаган, башка машина айдаган, Hyundai Sonata, K5 айдаган таксисттер канча километр жүрүшү мүмкүн шаарда? Орто эсеп менен. Орто эсеп иштесе менен. 250'den 300'ün ortasında. 250'den 300'ge çeyin bolsa, anda bir toltırgan zariyatı bir gün göre ben maral jetet turu. Ben maral Spokoyna. Spokoyna. Bir litre benzinsiz. Bir litre benzinsiz. Jakşı gene tuğandar. Muna çangandar. Alınızlar, aydanızlar, paydanı tavınızlar, cırganızlar tuğandar. Urmatlı mırzalar. Ayaldar dele taksi bol kötüydü o azri. Oo. Turam. Ha, muna zaktarda da var eken he. Эсилер заправканы катырыпсыңар, э? Бүт айдоочуларыңарга шарт түзүпсүңөр го. Аа. Келип ушул жерде бош эле болсо, коюп, зарядтап кетерет. Заряд кылыш үчүн сөзсүз түрдө бул жерге келиш керекпи же өз үйүнөн толтурса да болобу? Аа, үйүнөн толтурса азырынча болбойт, эми болорду караштырабыз. Азыр пока шаардын аркы чекесинен бул чекесинен эки точка ачайын деп атабыз. Экинчи точка ачылса шаардын ортосунда болуп калса, кайсы жака жакын болсо ошол жака барып ошол жака бара берет дегиз. Азырынча бул жерге келиш керек. Азырынча бул жерге келесиз. А бияка атайын күтүү залын кылып койгонсуңар. Атайын бул жакта күтүү залы айдоочулар. Жылуубу, жакшыбы? Жылуу, жакшы. Атайын мындай юридикалык келишим кылып койгонсуңарбы? Оо, юридикалык да көр мени. Юридикалык да көр мени. А бул жакта айдоочулар отурат. А бул жакта айдоочулар отурат. А, бу жакта айдоочулар бар турбай. Ассалому алейкум. Кандай жаксыздарбы? Учурашып коёлу, а? Электромобиль ээлери турбайсыздарбы? Жакшы жылуу экен кого бул жер. Кандай анан байке? Жакшы. Канча убакыттан бери электромобиль айдап атасыз? 2 айдан өтүп калды биз. 2 айдан өтүп калды. Ооба. Кандай анан жагып атабы мисалы? Жакты, жакты сонун. Канча километр жүрүп атасыз бир толтурганда? Азыр бир толтурганда суукта 200 километрге жетип атат. 200-220 чейин жетип атат. Бул башка модельде айдайт. А, башка модель айдайсыз. Бул каре деген модельде айдайт. Чанганда эмес. А, о, тушта турганбы? Ал азыраак жүрөбү. Алын запас кодосу 250 километр. А, негизи мисалы ошо бензин куйбай электромобиль айдаган мындай выгодный экен. Эркекче чынын айтыңчы. Выгодный, выгодный, аябай эле выгодный экен. Биз буга чейин айдап чыгыңыз бензин, газ бул аябай эле выгодный экен. Такси тармагында иштеген балдарга жакшы эле выгодный бул. Жёстко эмеспи мындай? Жумшак эле мен азыр тегизде айдап көрдүм да. Ооба, жумшак, жумшак. Жумшак эле. Ооба, чем башка машинага караганда жумшакыраак. Аябай жёстко эмес. Жүрүшү да тыңыраак электромобиль чем эмеге караганда. Бензин, газга караганда тыңыраак жүрөт. Мындай грубый сизди кыйнап бузулбадыбы? Жок, жок.
Ондай. Баратты эле өчүп кала турган анамдай. Андай көргөн жокпуз. Бир нерселерди чаны өчө бере турган андай, мындай капризный жактары бар экен жок экен, ошондой айтып коём. Көрсөтөм, ал суукта көрсөтүпмү, көрсөткөн жок. Суукта айтадык, көрсөткөн жок, андай болгон жок. А, суукта көрсөтөт дейт өзү, а, мисалы. Эгер начар болсо көрсөтөт дешет го. Бул андай болгон жок бул машина. Эми мен электромобиль айдаган эмесмин, билбейм да. Билгим келиш үчүн сурап атам туугандар мына. Мына ушу айдоочулар, эгер каласаңыздар туугандар, мына балким фит алып же болбосо башка машина ижарага алып айдап жүргөндөр бар да, электромобилге кызыксаңыздар, мына жерге келсеңиздер, дайым ушу күтүү залында 1-2 айдоочулар болот экен да. Ушулардын эле пикирин угуңуздар, майли, мо Бексултан дукпайлы коюңуздар. Пикирлерин ушу айдоочулардан угуңуздар, нары бери кичине айдап да көрүңүздөр, кичине төлөп дегендейчи. Мени бир жерге таштап кой десеңиз, таштайт, минип көрөсүз, салондо жүрүп көрөсүз, эгер жаккан болсо, келип алсаңыз болот экен да, туурабы? Ооба, туура. А, жакшы. Таксиден жакшы эле болот абы? Жакшы болот. А, макул. Макул, рахмат сизге. А, залог деген нерсе барбы, жокпу, Бексултан? Залог бар. А, залог канча болот? Залог азыр 10,000 сомдон. 10,000 сом силерге депозит коёбу? 10,000 сом бизге депозит коёт. Келип силерге төлөп коёт. Бизге төлөп коёт, машина айдап кете берет. А, депозит өзү кайтарыла турган депозит. А, кайтарылат кийин. Кийин кайтарылат. Мисалы 3 айдан кийин мөөнөтү бүтүп, мен Россияга кетип атам, машинаны тапшырайын деп, балким 3 айга чейин келип калышы деле мүмкүн, туурабы? Ооба. Зарыл иши чыгып калды, жумушу которулуп калды башка жакка, туурабы? Ошондой учурда келсе 10,000 сомун кайра кайтып алып кетет. Ооба. Эч кандай суммасын басып калбайсыңарбы? Эми кандай десем, арендасы полный документальный бухгалтер менен эсептелинет. Арызы жок, бардыгы чистый чыга турган болсо, залог возвращаем, беребиз колуна. Алып кетесиң. Ал өзүнүн акысы да. Ал ал өзүнүн акысы. Туура. Жакшы экен. Дагы кандай суроо калды эми? Мисалы, айдоочуларга кызыктуу болгон, дагы мен бербеген, менин оюма келбеген кандай суроо бар мисалы? Эми эң эле главный азыр акчасын угуп алып таң калышат көбү, 2,000 сом деп. Бирок 2,000 сом менен мындай айтканда фиттен караганда ыңгайлуу, анан үнөмдүүрөөк болот электромобиль. Мисалы үчүн 2,000 сомго фит алгандан кийин 1,000 сом аренда төлөйт, 1,200 сом бензин коет, май коет ага. Ошентип эле 2,5 болуп кетет. Буда май сай, май коем, суу коем деп эч неме болбойт, убара болбойт. Убара болбойт. Арендасын төлөйт, келет, зарядтайт, машинасын кооттап, болду, кетти, айдады. Кетет деңиз, а? Мынау кандай машина? Азыркы азыраак километр жүрө турган машинабы? Бул да чаңганбы же башка маркабы? Бул Кари К60 EF деген модели. Бул Кытайдын бийик машина го, а? Кыйла чоң машина экен. Минивенби бул, а? Бул дагы минивен, кроссовер болуп калат. Минивен, кроссовер. Бунун салону кеңири болот экен, аябай, а? Бунун салону кеңири. Бул деле ошол шартта берилеби? Бул деле ошол шартта. Жакшы экен да. Бияка келсеңиздер. Оо, карасаңыздар. Ач бензин куяйын дейсиң, эч нерсе жок. Бирок. Шундай. Электр энергиясы менен жүрө бересиздер да. Тогу да бекер. Өзү эми ижара акы гана төлөйсүз, жүрө бересиз. Эң жакшы. Өзү заман өнүгүп атат, техника жетишип атат, а? Элге жеңилдик болуп атат туугандар. Сиздерге ушул шартты түзүп берген, канчалаган унааларды алып келип, ижарага берүүгө даярдап койгон ушул команда ыраазычылык билдиреми? Ага. Башка суроо деле калбады го дейм, а? Эгер кызыктуу суроолор болсо, ушул экранга жазып койгон телефон номерлерге чалып айланышып, ушул дарекке келе берсе болот экен. Ага. Анан бир нерсе да, силер 3 айга чейин же 3 айдан баштап берет экенсиз, а? Мөөнөтүм жогору. 3 айдан жогору. А. А, балким мисалы бир жумага 10 күнгө Россиядан келип калды биздин туугандар, Россияда жашап жүргөндөр. Бишкекке келгенде машина издеп калат да. Эми ал жагында башка регион айылдардан келип калды. Баягы күнүмдүк же бир жумалык ижарага бере турган шартыңар жокпу? Ондай шарттыбыз деле бар. Сиз айткандай номерге салсын, келип сүйлөшөбүз, беребиз. Келет. Канча күн алса ошого жараша эмне? Ооба, канча күнгө деп өзүнө ылайыктап келип алып кетсе болот. Жакшы экен, туугандар, жыйынтыктайбыз. Бул маалымат сиздерге арналды. Эгер жаккан болсо лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, жакындарыңыздар менен, мырзалар менен, таксисттер менен сүйүнчүлөп ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Эми электромобиль айдап жыргайт экенсиздер. Бул замандын талабы.
Bara-bara, belki 10 yılda toluk, belki 20 yılda toluk, belki 15 yılda, belki 7 yılda, belki 50 yılda bari bir ekologiyanın talabını alayık. Biz bardığımız şu elektromobilge ötüşüyüz gerek. Aga millettiyiz. Bolbosa jer şarı ekologiyanı bayağı taza karmo şartı var. Bu zamanın talabı, gelecekin talabı da. Buna oşoğu olgun kadam doğganlar. Jiyintiktayız, emi bunu siz belki Yandex'te, başka taksi kampanyada işteysiz bir kayısı kampanyada olmasın, taksiz katar işteseniz vızıf polgonda çakırsa emi şahar içindeyle çakırattı. Şahar içindeyle cüretti. Şahar içindeyle cüretti. Şahar içindeyle cüretti. Ötedilil damcırı böyleyken 140 kaç inç katıken durağı? 140 kaç inç. Emi şahar içinde 140'tan 140 ayda var isterdi. 100 gödele mümkün emez özüç. Bol da başka soru kalmadı. Başka da. Benim oyuma gelgen, bilimim yetken sorular uşularıyla boldu. Anda jiyintiktayım. Ekranda numaralarga çalınızlar, baylanışınızlar. Kızıgıp kaldım. Ançamçam işkeke maşinası çok gelip kalsam, bir ek günge işere kalıp dursam boladık. Ha? Hoş geldiniz. Bu da halasa. Tugandar, görüşkence, amantırınızlar. Elektromobil, pay pay eken sonun eken. Alınızlar, aydanızlar, paydanı, tavunuzlar.